Сен ушул жерде алган тарбияң, сен ата энеңе кылган жакшылыгың, сенин элиңе, журтуңа кылган жакшылыгың. Анткени ата энең тарбиялаш керек эле, элиң, журтуң тарбиялаш керек эле. Бирок ошолордун мойнундагы аманатты мына ушул журт алып, силерди ошого окутуп атат. Ошондуктан, урматтуу бир тууганым, эсиңен чыгарба: мамлекет, эл журт силердин баарыңарды күтүп карап отурат. Ошол ыймандуу болгон, мусулман болгон, динин билген адамдар качан бизди жетелейт, биз доң жолго салат, бизге караңгыдан сууруп чыгарат, биздин курсакты адал оокат менен тойгузат, багат деп үмүт кылып отурат. Силерге окшогон жаштар азыр казинодо жүрөт, дискотекада жүрүп атат, никеси жок жетелешип басып кетип аткандары бар, күндүн өткөнүнө сүйүнгөнү бар, алдап жүргөнү бар, эптеп эле курсагы тойгонго сүйүнүп жүргөнү бар. Бирок ушул жерде, намазканада, мечитте ушинтип маселе отурган бакыт ар бирине жазылган жок. Демек, ушинтип тандалып алганыңардай эле, эртең дагы элге кызмат кылуу үчүн силер тандалып алган болосуңар, иншалла. Анткени Кудай Таалам жөндөн жөн ушинтип ушул жака бир адамды алып келип койбойт.